Биздин Темиров Лайф жана «Айт, айт десе» каналдары бийликтин мыйзамсыз иштерин ашкерелеп, коррупциялык иштердин бетин ачкан үчүн ар кандай бут тосууларга кабылып келет. Биздин М Банк, Элсом жана башка эсеп кысаптарыбыздын баарын жаптырышкан. Ошол себептен биз Патреондон эсеп ачканбыз. Биздин ишмердүүлүгүбүздү колдоп жана сөз эркиндиги үчүн күрөшүүгө өз салымыңызды кошкуңуз келсе, анда бизди Патреондон колдоңуз. Патреон бул ай сайын белгилүү бир акчаны төлөп, контент жаратуучуну колдой турчу атайын аянтча. Алгач «Айт, айт десе» каналынын Патреондогу баракчасын издеп табасыз. Ал үчүн QR код менен же болбосо шилтеме аркылуу тапсаңыз болот. Биздин Патреон баракчабызга өткөндөн кийин ал жерден ай сайын канча каражат которо ала турарыңыз тууралуу маалымдама чыгат. Каалаган сумманы тандап тиркелсеңиз болот. Каттоодон өтүүчү бетке өтөсүз. Өзүңүздүн Google аккаунт, Facebook аккаунт же болбосо жеке почтаңыз аркылуу катталсаңыз болот. Андан кийин Visa картасы аркылуу кайсы банктык төлөө тууралуу маалымдама келет. Аны карап тандап аласыз. Сиз Патреонго баардык валюта бирдигинен акча которо аласыз. Акчаңызды которгондон кийин автоматтык түрдө долларга конвертацияланат. Карта боюнча төлөө ыкмасы төмөндөгүдөй жүргүзүлөт. Карта ээсинин аты жөнү деген сабына өзүңүздүн атыңызды жана фамилияңызды жазасыз. Картанын номери деген сапка картаңыздын бетиндеги 12 сандан турган номерди тересиз. Андан кийинки сапка карта жарактуу болгон датаны жазгандан соң 3 сандан турган кодду тересиз. Эскертүү: CVV кодун сиз гана билишиңиз керек, эч кимге көргөзбөңүз. Андан соң индекс сабын толтуруу маанилүү эмес. Кийинки сапка сиз каалаган өлкөнү жазасыз. Баардык саптар туура толтурулгандыгын текшергенден соң тиркелүү баскычын басуу керек. Сиз «Айт, айт десе» каналынын Патреондогу колдоочусу болдуңуз. Колдооңуз үчүн рахмат. Тарыхта калган акын бар, акыйкат айтаар акын бар, коркпой чындык айта алам, колдоп турса жакындар.